Транспорт жана жол министрлиги жыл башында республикалык бюджеттен 23 шаар жана 40 райондун ар биринде 3 чакырымдан жолду капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүүнү пландаган. Бирок пандемияга байланыштуу мамлекеттен бөлүнгөн каражат кыскарып, азыркы күндө 155 чакырым гана жолго асфальт бетон катмары төшөлгөн. Ушундай эле бүгүнкү күндө биз пандемияга байланыштуу 400 километрге чакырым жумуш асфальт төшөө жумуштарын пландаштырганбыз. Ошонун ичинде пандемияга байланыштуу бюджетибиз 73.2% кыскартылганына байланыштуу 193 чакырым республика бюджеттен асфальт төшөө жумуштарын аткардык. Дүйнөдөгү эпидемиологиялык абал жол тармагындагы инвестициялык долбоорлорго да зыянын тийгизген. Учурда чет элдик инвесторлор тарабынан Ош Баткен Исфана жолу, Бишкек Ош трассасынын 4-чү фазасына кирген Жалал Абад маданият жолу жана түндүк түштүк альтернативдик жолдору курулууда. Транспорт жана жол министри Бакыт Бердалиев билдиргендей, адистер иштей турган убакта аба каттам токтоп, жумуш пандемия маалында үзгүлтүккө учураган. Түндүк түштүк альтернативдик жолдорду бүгүнкү күндө пандемияга байланыштуу подрядчылардын жумушчулар кеч келгенине байланыштуу азыркы күнү быйылкы жылы 23 километр асфальт төшөө жумуштары аткарылды. Ошондой эле түндүк түштүк альтернатив жолдо бүгүнкү күндө түнөлдө ички жумуштары болуп атат. Ал эми эстакадный көпүрлөр боюнча да курулуш жумуштары аткарылып жатат. Транспорт жана жол министрлиги бүгүн коллегиялык жыйын куруп, 9 айда аткарылган жумуштардын жыйынтыгын чыгарды. Анда өз ишинде жыйынтык көрсөткөн жакшы иштеген мыкты кызматкерлерди тандап, аларга сыйлык берилди. Мыктылардын арасында Тажибек Ахматов да бар. Ал транспорт жана жол министрлигинин алдындагы транспорт көзөмөлдөө башкармалыгында 30 жылдан бери иштейт. Ахматов бул аралыкта автомобиль, суу транспортун жана салмак тыш өлчөм көзөмөлдөө тармактарында иштеген. Анын узак жылдар бою өтөгөн эмгеги транспорт жана жол министрлиги тарабынан бааланып, бүгүн ардактуу жолчу медали менен сыйланды. Руководством ушундай сыймык менен бийлик ардактуу автотранспортчу деп ушу наградной знак менен сыйланып атам. Ошого да ыраазымын. Ушу мен ишимди аткарган ишимди ушунча жыл эмгек иштеп келатканымды ушу баалаганына. Бул ирет министрликтин эң жогорку деңгээлдеги Көлбаев медали менен 5 кызматкер, ардактуу жолчу төш белгиси менен 9 адис, ал эми ардактуу автотранспортчу төш белгиси 7 кызматкерге, мындан сырткары 76-сы министрликтин ардак грамотасы менен сыйланды. Айтолкун Анапиева, Адилет Марсбеков, 5-канал.